Паника кылып атат. Эки үч өзбек бир кыргыз кармап алып урса, эки үч кыргыз бир өзбекти кармап алып урса дагы, ортодон чыгып тажиктер же өзбектерди, же кыргыздарды уруп, короче, бири бирине карама каршы нерсени жаратып жатышат. Ким мусулмандар жөнүндө кам кылат? Ким мусулмандар жөнүндө ойлойт? Урматтуу туугандар, өзүңөргө келгиле, мындай кылган жарашпайт го. Эгерде мен менен сүйлөшүштү каалагандар, ушул видеонун акырында менин номерим чыгат, ошол номерге чалгыла. Кыргызсыңбы, тажиксиңби, өзбексиңби, мага айырмасы жок. Короче, антип өзүңөрчө паника кыла бербегиле. Күчтүүсүңбү, анда өз ишиң менен алектенгин. Күчтүүсүңбү, өзүңдүн үй бүлөңдү баккын. Ушунчалык акчаң ашып ташатабы, жетим жесирлерге бергин. Антип Москвадан Санкт Петербургка келип, Санкт Петербургтан Москвага барып, өзүңчө видеого тартып мактанба. Элиңди ойлойсуңбу, анда кысып жүргүн дагы, ишиңди иштегин, үй бүлөңдү баккын деп мен сиздерге айтаар элем. Антип өзүңөрчө паника кыла бербеңиздер. Биз тажик, кыргыз, өзбек, мусулмандарды жаман көрсөтпөңүздөр.